бисмиллахи рахманир рахим бир масапты қарнап чектелсең илимден куру каласың каталарың көп болады мысалы бір масапты білген адам төрт білген билген адамдын айырмасы болады канчалык көпті білген сайын үшіншалық или илим жоғар болады болот төрт масапты билип эле көп болып қақты тапқаны жол ачылып атат ал эми 20 30 масапты менден масқапшыларға мындай ар бирибиз ушул суроонун үстүндө ой жүгүртүп көрөлү мисалы ауратка же аялга колуң тийсе дарарат сынат деген пайгамбарыбыздын сүннөтүнө дал келеби же каршы келеби же имам шафийдин дагы бир фатвасы бар никесиз зынадан туулган өзүңдүн кызыңа үйлөнсөң болот деген бирок ханафилер жана башка аалымдар ага рат беришкен бул туура эмес деп бул акылга дагы сыйбайт деген эми ханафийлер эмне деп жооп беришет буга шафийлер ушул фатванын туура эмес экенин билип туруп таштап биздин масхабка өткүлө бул жерде силерге пайгамбар жолуна каршы келип калды деп да айтасыңарбы же де масхабтан чыгуу харам масхабты кармай бергиле деп да айтасыңарбы эгер биздики туура силерки шариятка каршы келип калды бул шариятка эмес акылга дагы каршы да келген нерсе кантип өзүңдүн кызыңан өзүңдүн каныңан туулган кызга кантип үйлөнөсүң бул фатваны таштагыла деп айтасыңарбы дин да бул насыйхат да деген да да пайгамбарыбыз бул насаат биз насаат айтышыбыз керек туура жолго багытташыбыз керек даават кылышыбыз керек эгер даават кылыш керек ооба туура жолду пайгамбардын жолуна чакыруу важип пайгамбардын жолуна чакырабыз бул фатаңардан кайткыла туура эмес ә, биздин масхабты ушул жерде биздин сөзүбүздү алгыла деп айтасыңарбы антип айтсаңар бир масхабтан чыкпаш керек бир махабты кармаган важип деп айтканыңарга бул сөзүңөр каршы келип калат ошондо туура пайгамбарыбыздын жолун кармаш үчүн шафи мазхабындагылар Тура фатваны қармаш үчүн өзүнүн мазхабын ташаса болот екен. ал өзүнүн масхабын таштағанымен бірақ пайғамбардың пайгамбардын мазхабын кармап атпайбы бул жерде ачык көрүнүп турбайбы ал бат эле экенин ал фата батл экенин эгер жок шықпаш чыкпаш керек масхабтан шыққан харам масхаб қарма, қармаш керек бір масхабты деп айтсаңар анда жоқ тура сілердің бұл фатваңар пайғамбардың жолына қарсы келет шариятка қарсы келет бул батэл бирок силер ошол масхабта кала берле себеби масхабтан чыгуу харам шафийдин башка бир макулук бир адамдын жолун ээрчигиле пайгамбарды ээрчибей эле койгула бул жерде деп айткан болосуңар бул куфр болот билип туруп айтсаң эгер жок ал деле туура десеңер анда силердики туура эмес болот чындык бирөө эле болот туура фатва алардыкы дагы туура деп айтсаңар анда аныкытор болсо анда силердики туура эмес болот же силерки пайгамбарга туура келген болот ушул маселеде пайгамбардын жолуна силерки туура келет же алардыкы тура келеді эгер биздики тура деп айтсаңар анда сөзсіз алардын жолуңардан қайтқа деп айтышыңар тура келеді себебі біздің милдет пайгамбардын жолына қайтару адамдарды әрбір бир масхапта ушундай одоно кетирген каталары бар эми ошол ката болсо дагы пайгамбардын жолуна каршы келсе дагы пайғамбарды эмес ошол алымды мазхабын ээрчий берсин деп айтсаңар анда бул ачыктан ашық ачык куфр эми анчалык деңгээлге чейин жетпесе керек анчалык деңгээлге барышпайт эгер антип айтпаса екінші жолду таңдаш керек екінші жол бір мазхабты қармаған важип деген мына туура эмес болады демек ұм, бір масқа ар бир жалаң далили күшті пайгамбарыбыздын сүннетіне дал келген жерлерін ғана қармап таңдап баардык мазхабтарды кармаса болады деген сөз шығады анткени ал ұшындай мәселелерді өзінің масхабын таштаған болса дағы эмне үчүн таштап атат үчүн таштап мына ой жүгүрткөн адамга ошол жерден көрүнүп турат бир масхабты демес сүннөттү ээрчүү үчүн ахли суна масхабтардын баарынын далилдерин карап чыгып ээрчисе болот экен качан масхабтардын баарын кармаса болбойт дейбиз качан тальфих кылса тальфих деген масхабтардын баарын карап чыгат дагы далилдерин карап написине жаккан өзүнө жаккан жерлерин эле тандап алат ошол харам болот мисалы никеде ханафийлер кыздын уалиси жок атасынын уруксааты жок болсо дагы турмушка чыга алат дейт карайт дагы ханафийлерде демек атасынын уруксаты жок экен кереги жок экен деп ошону алат маликилерди караса маликилер айтат күбөлөрдүн кереги жок дейт никеде күйөөлөрдүн кереги жок дейт аны алы қараса, демек, жерлерін, алы алыдағы, отқанда, айлы, алып алат шафилерди караса жарыя кылып той берүүнүн кереги жок дейт демек жалаң ошол масхабтардын ар жерлерин өзүнө жаккан жерлерин алып алып дагы бир кызга үйлөнүп атканда атасынан сурабайлы күбөлөрдү чакырбайлы чакырбай эч кимге жарыя кылбайлы жашыруун алып алы алат дагы ошол харамга зынага жол ачылат өзүнө өзі зына қылғаны жол болады демек болот экен дейт дагы оңой болуп калат ошол харам болады анда жалаң дәлелдеріне қарап эң күштісін емес өзүңө жаққан өзіңнің напсиңе жаққан жерлерін теріп алып атасың ал эми сен сүннөт үчүн кайсы бирин пайгамбар кандай кылды экен кайсы бири пайгамбарыбызга далили күчтүү болуп атат қайсы бірі сүннөткө жақын болуп деп жалаң өзіңе жақпалса дагы оор келсе дагы жалаң далили күшті сүннөткө жакын деп билгендериңи тандап алып аткан болсоң мына ошол хак деп айтабыз масхабты мындай эле түшүнүш керек мисалы базарга мөмө жемиш сатып алганы барсаң кардарларга сатуучулар меники даамдуу меники таттуу меники ал меники ал деп ар ким өзүнүкүн сунуш кыла берет ал эми сен карап туруп калаганыңды ала бербейсиң да жеп көрөсүң же кармап көрөсүң баары эле даамдуу кайсы бирин алсаң дагы болот бирок ошолордун арасынан дагы эң өзүңө даамдуурак болгонун тандап аласың го өзүңө жакканын масхабтар дагы ошондой эле мисалы масхабтар өзүнүн фаталары меники туура ар ким меники өзүндүкү туура өзүмдүкү туура дей берет бирок сен сырттан карап көрсөң кайсы биринин далили күчтүү болуп атат ар ким өзүнүн масхабын мактай берет сен кимдики пайгамбарыбызга туура келсе ошонукун алам деп карап көрөсүң далилдерин карап көргөнүңдө баары эле далилдерди алып келет туурадай көрүнөт бирок арасынан далили күчтүүрөөк болуп татуураак көрүнөт мына ошону тандасаң ошол туура жол егер адашып қалсаң дагы акыретте жооп бербейсиң анткени пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам адам изилдеген адам туура тапса эки сооп ката алса бир сооп деген туура емес тапсаң дагы бир сооп аласың анткени сен изилдеп туруп ошону қармадың. сен изилдебей эле бир масхабтыкы туурабы туура пе ошаны кармап кете берем десең туура емес қылған жерлериңди акыретте жооп бересің ал сен пайгамбарыбыз айтқандай изилдеп көріп масхабтардын барын далилдерин карап көрүп ушул маселеде кайсыл мазхаб сүннөткө жакын экен деп ой жүгүртүп тандап далилдерин карап көрүп ошондо ерісең, ушул сүннөткө дал келип атат деп кармап ээрчисең туура эмес болуп калса дагы жооп бербейсиң туура эмес болуп калса дагы иншаллах сооп берилет сага анткени сен жөн эле отуруп алып ушуну ээрчий берем туурабы туура эмеспи деп айткан жоксуң изилдедиң изилдеп көрүп дагы ошону туура деп билдиң ошонун далили күчтүүрөк деп көрүндү сага күчтүүрөөк көрүндү күчтүү экен деп туруп кармаганың менен бирок башка маха туура келип калса туура болуп калса анда сен жооп бербейсиң себеби сен андан артыгын таба албадың сенин кудуретиң ошого эле жетти ошону эле туура деп билдиң ошону жакшы түшүнүшүбүз керек дагы бир мисал кылып келтирейин мисалы, мисалы сүннөт ортодо болот сүннөт ортодо болот пайгамбарыбыздын сүннөтү анын айланасында анын тегерене мазхабтар болот ошол мазхабтар ушул сүннөттү кел мен сага үйрөтүп берем дейт жакшылап түшүндүрүп берем дейт ар бир мазхаб ар бир аалым кел ушуну мен сага түшүндүрүп берем дейт эми сен кайдан билдиң айынан ошол аалым туура түшүндүрүп беришин ошондой аалымдар жүздөгөн аалымдар тегерен турат сүннөттү ар ким мен сага түшүндүрүп берем деп атат сен кайдан билдиң бир эле ошол аалым баарын түшүндүрүп беришин бир аалым баарынан күчтүү түшүндүрүп берет деп мүмкүн анын жанындагы алым туураак түшүндүрүп берет биз айтабыз биз силердин жаныңарга барбайбыз бирөөңөргө барып жабышпайбыз биз үчүн масхабтар баарыңар бирдейсиңер биз сүннөттүн жанында туруп суроо беребиз ошол суроого ким далили күчтүү кылып жооп берсе ошонун сөзүн алып беребиз дейбиз ар бир адам ошентип баардык аалымдардын сөздөрү менен эсептешип баардык мазхабтарды окуп чыкса мына ошондо биримдик болот бири бирин түшүнөт анан ар ким өзүнүн масхабына жан тартып эле бири бирине душман боло берсе кантип биримдик болот мисалы жалаң бир масаптағы адамдар оқып жатса акыл оқып окуп башқа бир масхабтаы келіп кошулуп өзүнүн мазхабында намаз оқып атса мен аны кантип жаман көрөм ал бир тууганым кантип намаз окуп атса эмнеге жаман көрөм мен мен түшүнөм да ал мисалы мейли кээ бир маселелеринде туура эмес аткарып аткандар бирок ал дагы бир аалымдын ою да алсыз болсо дагы акыүда бир ошондой пикир бар ошого амал кылып атыптыр мейли эгер сураса түшүндүрүп коем болбосо мейли атқара берсін егер мен андай қылба біздің жамаатқа келбе андай қылсаң бұл тура емес деп айтсам ошол замат мен фитначы болом андықтан бир масапты қармаған фанатизм бұл ору абу ханифа айтты го дей беришет абу ханифа айтқан деп кээ китептер ханафи масхабынын кээ бир оқысаң зах захриваяда ушундай келет абу ханифадан келет далилдерине келгенде абу ханифадан мухаммадтан юсуф келген деп ошентип эле кете береді дәлелдерді дагы жазбайт жалаң ошондой хитептер бар таң дәлел дегенде абу ханифа айтты дей берет имам малик шукур саждасы бидаат дегенде ушул сажданы абу бәкір қылған го деп айтышкан анда имам малик не деген эмне тұр абу бәкір қылса дейді пайғамбарымыздан сахих хадис келген пе басқа сахабалар қылған емес пе ахли дагы қылған көрбөдүк демек бир эле абу бәкірдің қылған амалы үшін абу бәкірдің сөзі деп эле биз динибизди түзө деген абу бәкір бізге динди толық қылып түзіп бере албайт деген абу бәкір пайғамбарымыздан кейін келе адам аның өзінің қылған амалы бізге түз шарият болып бербейт деген ам малик эми қайдағы абу ханифа басқа аалымдар алдында ким масхабына қарсы сөз айтып қойса адашуға шығара берсе бұл қандай болады мысалы имам абу ханифаның шәкірті имам зуфар элүү алтымыш жерде абу ханифаға қарсы шыққан 56 алтымыш пайыз жерде имам шафидикин қолдаған ханафи масхабынын китептерин көргүлө имам шафиге фатвалар дал келген жерлері аябай көп енді ким адашып кетті ким ахлис чиіп кетті деп айтылады. имам зуфарды өздөрү дагы мысалы барлық баардык мазхабтардын аалымдардын солихтердин акыдасы бір болған ақидада талаш болған емес фихта кээ мәселелерде маселелерде ушундай бар фуро маселелери ал экинчи даражадагы маселелерде болады андай деле талаштуу деле мәселе емес фору маселелери мындай эле жеңил эле маселелер акыйда негизгиси акыйдасы бир болгон деп айтышат анда эмнеге фору экинчи даражадагы эле майда нерселерде эле талаш болсо анда эмнеге баардык мазхабтарды кармасак болбойт биз баардык мазхабтарды терип кармайбыз қарма, дегенде ал фуру фих маселеси экен го негизгиси акыйда талашпасак болду да анда башка маселелерде бұл масқата бар екен, анда бар экен деп терип кармай берсек болбойбу баары бир экен го акыйдасы бир бир эле масаптагы адамдарды атасыңар анда экинчи кээ бир майда маселелерде фихий маселелерди эле талашы бар деп анда ал фихий маселелерди тандап алсаң дагы адашып калсаң дагы анда эч нерсе болбосо анда бул колдон келишинче биз туурараак кылып аралаштырып кармай бербейлиби далилдерди ээрчий бербейлиби анда эмнеге коркуп атасыңар бир масаптан чыйып кетпегиле чыкпагыла бир масапты бекем кармагыла деп эмнеге коркуп атасыңар жеңил эле фро маселелери болуп атса Біз өзүбүз динде далилдерди каяктан алабыз курандан суннадан ижма салаф эми ошол ошол булактарыбыздан Мысалы, бір масапты кармаган уважип же бир махап керек ошол жакшы деп айткан бар құранды карайбыз уважип десе мындай маанилүү маселе болсо анда куранда керек Құранды карасак жоқ екен. бир жерде дагы келбептир бир аалымдын масхабын кармаш экинчи суннаны сүннада да жок экен ага ишара дагы бир хадис келбептир бир масхаб дегенге ишара дагы хадис келбептир тескерисинче көпчүлүктү кармагыла деп айтылыптыр сүннада үч доор алтын дор деген үч солих аябай көп ошолордун баарын айткан жана сүннөтүмдү жамаат сахабалардын көпчүлүк жамаатын жамаат аркылуу кармагыла деген ошо сахабалардын сөздөрүнө маани бериле деген бирөөсүнүн масхабын деп айткан эмес экен анда башка сахабалардын сөздөрүнө келгенби ошого жооп беришсин егер бар болсо көрсөтүшсүн сахабалардын ижма барбы сахабалардын ижмасы далил болот дедик сахабалар ижма менен бир аалымдын мазхабын кармаган же боло берет деп айтканбы жок экен эми маани берели бул сөз куранда жок экен сүннөттө дагы жок экен сахабалар ижма менен айтпаптыр мейли анда сахабалар ижма менен айтпаптыр бир масхабка сөз айтышпаптыр мейли көпчүлүк айтканбы баары айтпаса дагы көпчүлүк аалымдар айтканбы бир масхабты кармаган важип кармагыла деп айтканбы жок айтпаптыр мейли көпчүлүкү айтпаптыр жарымы айтканбы жарымы дагы айтпаптыр мейли азчылыы аз аалымдар айтканбы жок мейли жок дегенде бир салаф алым айтканбы жок экен мейли важип деген сөз жоқ екен. Жоқ дегенде мустахаб деп айтқан ал дагы жок экен а я бұлар булар эмнеге чакырып алышты ким чыгарды аны жоқ жоқ нерсеге чакырып атышат неге мен жоқ нерсеге барышым керек Құран үстүнда ижмада кейін кейін андан кейін қанша алама муштахид болып кеткен аалымдар чыгып айтса дагы алардын сөзүнө этибарг калынбайт алардын сөзү эч кандай мааниге кей ээ эмес ким болбосун куран сүннөт сахаба салафтердын сөзүндө келбедиби болду андан кийинки шығып емне эмне дебесин керек болсо андан кийинки шығып ахли сннан аалым айтқан болса дагы олардың сөзіне маани берилбейт алар себеби бизге далилдер үч нерсе эми біз шариятыбызда жыты дағы болбогон нәрсеге жок нерсеге чакырып аткан бул кандай ошого мажбурлап атса ошону кармагыла деп ошол бидатын ортого коюп бир мазхаб бир мазхаб үчүн ошентип касташып ошо менен достошуп аткандарга эмне деш керек эми сөзүмдүн аягында улуу табиин ибн аббастын шакирти рахиб ибн а сөзү менен жыйынтыктайм ал айтат сен дейт башка аалымдардын мазхабын окубай туруп өзіңін устазыңын өзіңін масқауыңдың қаталарын биле албайсың деген